Акалар, укалар, Айталма айылына бүгүн спорт клубун ачуу үчүн ушул салтанатка чогулуп, ушул жерге отурабыз. Айылдын аксакалдары, айыл өкмөт башчыбыз орун басары, чакырылган меймандар келип отурасыздар. Ушул Айталма спорт клубуну, Тойлес Айталма спорт клубун мындай салтанаттуу түрдө ачыш үчүн ушул биринчи айыл өкмөт башчыбыз Эшматов Адилбек Израиловичке сөз берсек. Ассаламу алейкум, абалар, урматтуу ушул Тойлес айыл өкмөтүнүн Айталма тургундары. Мен дагы ушундай жакшы жакшы биримдикке келип, ушул иш чараны кылыпсыздар. Буюрса, жакшы аракет кылсаңыздар, сиздерден да ушул Айталма спорт, Тойлес Айталма спорт клубунан да ушул дүйнөнү дүркүрөткөн, мамлекетке таанылган, ушул чет мамлекет таанылган жакшы чыган жигиттер чыксын деп мен ишенем, кудай кааласа. Дайым ушул сиздерди Аллах колдосун, ийгиликтер болсун. Мына өзүңүздөр билесиздер, Тойлес клубу Москвада дагы ачылган, Дима Укабыч ошол жерде бир аз аракет кылып ачылды. Жакшы иш чаралар болду. Москвада дагы Тойлес деген ат чыкты, өзүңүздөр билесиздер. Мына кээ бир жаштарыбыз барып иштеп, ошол жерде өзүңүздөр күбө болуп келип атасыздар, туурабы? Эми эмне дейбиз? Бул жерде бүгүнкү күндө ушул иш чараны уюштурган, мен дагы бир жолу айтып кетейин, сиздердин Тойлестин, Айталманын бул биримдигинин белгиси. Ушундай биримдикте болсок, кудай буюрса, дагы жакшы ийгиликтерге жетебиз. Аксакалдарыбыз дайым дуба кылып, аксакалдарыбыз дубада болуп турса, жаштарыбыз туура жолдо жүрсө, ушундай спорт клубдарда машыкса, бир жакшы ийгиликтерге жетишебиз. Мына өзүңүздөр көрдүңүздөр, Хабибти биринчи азыркы күнүн көрүп атасыздар, биринчи тренировка кылгандарын көрдүңүздөрбү? Атасы менен бир үйдө тренировка кылган экен. Боло кичинекей үйдөчү. Ошон үчүн сиздердин жүрөгүңүздөрдө ушул жигиттик намысты берсин. Билегиңиздерге машыккан балдарга Алла Таала күч кубат берсин. Дагы бир жолу айтам, сиздерге ишенем, кудай кааласа, ушул жерде сиздер Тойлес айыл өкмөтүнү мамлекетке, дүйнөгө таанытасыздар деп. Бир аз маселе болгон экен, алар чечилди. Эми буюрса, мындан кийинкисине биз ушул жерде жакшы туура жолдо жүрөңүздөр, спортто ушул жакшы туура максатта пайдаланып, жакшы машыксаңыздар, биз мындан кийинки силерди колдоп, спорт клубтун ремонтторуна душевой салабыз деп атасыздар. Душевой жактарына, электр энергияларына биз толук колдоо беребиз. Биздин аны биз моюнга алабыз буюрсачы. Бул сиздер гана ушул жакшы туура маанада ушул жерде келип, биримдикти тутуп, чыңдап, ден соолуктарды чыңдап, жакшы туура жолдо жүрсөңүздөр, ал кызмат ал биздики буюрса. Анан дагы бир нерсе, ушул кечээ мына Кутуш, Максат деген иниңиздер бар Бишкекте, ошолор мен акама бир кайрылуу жазып кайрылган экен. Азыр ал өзү жок, чет мамлекетте, Грузияда жүрөт. Ошо азыр кайрылып, ушул мен атымдан 10 000 сом берип койгула, ушул залга бир жакшы бир аз кичине болсо да бир маселесин чечип калса, бир Алланын ыраазычылыгын берип кой деди. Ошону мына 10 000 сомду Батырга тапшырып коеюн. Аяк макам атынан. Берейин. Дайым ушундай аксакалдар көрүүдө сиздер дайым дубада болуңуздар. Жаштарыбыз ушундай кызматта болсун, жакшы ийгиликтер болсун. Рахмат кылыңыздар. Рахмат, урматтуу өкмөт башчы. Биз ушул бүгүнкү жыйынга жаңы Адилет айткандай, дүйнөгө уже атагын чыгарган, ушул ушундай бир биринчи кадамдардан баштап ийгиликке жеткен акабыз өзүбүздүн сыйлаган Каныбекке сөз берели. Андан кийин. Ассаламу алейкум. Алла. Ассаламу алейкум. Биринчиден залыңыздар куттуу болсун. Залыңыздарды биз ушул Алла өзү колдосун. Анан жаштарды аксакалдар дуба болуп турбаса, эч жака жете албайбыз. Бирок ол башыбыздан өттү. Ошого аксакалдардын айтканын кылып, булардын айтканын кылып, анан жаштар өзүңөр көтөрөсүңөр. Ой, там да чечем. Чын жүрөктөн ушу жалпы биздин залдын атынан, өзүмдүн атымдан сунуш кылып аткандарга ийгилик, жакшы жакшылыктар насип этсин. Көп сабыр менен сүгүрдү тоскуласыздар эми. Сабыр менен сүгүрдү тоссаңыздар, ийгилик өз келет. Кудай кааласа, Абдай Айтматович атамга улуу эл, Кудай кааласа, чыгып жүргөн дагы чыгат. Өзүңүзгө белгилүү, элде азыр эки аштан отурат, экөө тең саламы. Мырзабай отурат. Балдардын айылы. Ушул Апрайстан менен мен биринчи баштаганда, 99-жылы күздө мага ушуну берең деп кирини көтөрүп кеткен да. Ошо кири азырам турат. Ошого одан кийин мына залыбызда мат жок эле, Мырзагайдан 14 матты алып кеткен. Алып кетип, берип турганга кичине балдар стимул алып алсын деген. Ошого азыр силер дагы 36. 36. Эми кандай болсун, сиздер баардык жерде колдоо болуп, анан чыкса, жөн эле чыга албайбыз да. Жөн эле чыга албайбыз. Ошо 1000 тренировка кылайлы, 1000 машыгайлы, бирок ата эненин биринчи очередь ата эненин дубасын алайлы, анан аксакалдардын дубасын алайлы. Кудай кааласа, Алла таала көрүп турат. Баардык жакшы нерселер, Кудай кааласа, ушул жерде тойлор болот. Мына бүгүн баштадыңыздар, Кудай кааласа, казан кайнасын. Ар бир бир жака барганыңыздарда да ийгилик менен келип, аксакалдарга чайны бериңиздер, кеткенде да дубаны бериңиздер, Алла таала өзү колдойт, Кудай кааласа. Күчтүү эмени Алла таала жакшы көрөт экен да, пендесиничи. Алсиздикти жаман көрөт экен. Алсиздик. Ошого мына эки да залыңыздар болуп калды. Мырзагайдын баштаган залы, анан бул зал. Экөө тең иштеш керек да эми, иштеш керек. Иштеп кетиш, баягы отко, печкеге отун салып тургандай, балдар келип туруп алсаңар, мисалы, барбасак мечит дагы каргы. Ошого мына залга келип туруп алсаңыздар, жаштарды тартпасаңыздар, зал өзү эле заңгырап калат да. Баатыр, кичине болсо дагы өзүбүздөн эме бар, ушуну сизге тапшырып. Аз гана болсо дагы баардыгыңыздарга рахмат. Аксакалдардан уруксатыңыздар менен бир эмеге сөз берип, анан дуба кылып, чогулушту жыйынтыктасак, анан ичкери мына тамактар да даяр. Кечиресиздер, бир нерсени кошумчалап кетейинби. Мына азыр Каныбек аканын сөзүнөн кийин бир ой келди да. Батыр, эми бул сынаган эме да. Мына Каныбек азыр өзү айтты. Ушул жердеги баягы апыр биздин абалдын кирин алып кеткенмин деди. Мырзабай агайдан мат алып кеттим деди. Сен уже түшүндүң да. Бул сенин аракетиң дагы болуш керек да. Бул Каныбек бүгүнкү бизди дүйнөдө тааныткан чемпиондун ийгилиги ушу Каныбек аканын ийгилиги. Себеби изденип, тытынып, ушул элдерди балданы тартыш бул сенден да. Азыр айтты, ушул. Уже сен азыр жетти деп ойлойм да. Эми бул жагы биздин мамлекет тарабынан кандай болсо, жана айттым, ал болот. Бул жагы сага тапшырабыз, э. Эми аксакалдардын Биздин мына биздин агайыбыз адреседен көптөгөн палбандарды чыгарган агайыбыз Мырза сөз берсе, туура болот. Урматтуу аксакалдар, мадресенин жаштары, мына январь кандай болсо дагы, мына биз ойгондук да, ойгондук. Эми силерди ойготкон, ушу ойготкон мынабу Айлар эжеке менен о наракта Айгүл деген бар. Мынабу Урандыда калып кеткенде, ошол эжекелер ар кимден 50 сомдон пул топтоп, проект жазып, мынаны буздурбай калып калды да. Мен ошолорго мына айтканыңыздар айтып барасыздар, мен ошолорго рахмат айткым келет. Экинчи айта турган сөзүм, бул зал дагы 6 жылдан кийин 100 жыл болот экен, 100 жыл. Азыр баштапсыңар, баардыгыңарга чоң рахмат. Бул залды келечекте проект түзүп, элдин жери ушундан о наркы асфальт жолго чейин, элдин мадресенин центри. Бу мына жайылмалык туугандар центриге заманбап спорт залды салды. Ким көрдү ошону? Көрсөңөр керек. Андан кийин берирагыда толмандык туугандар күрөш залын салды. Бул дагы кичинекей болгону менен заманбап. Эми анан берирак деген бизге уже 30 жыл болуп калды, ал окуучулар үчүн боло берет. Эми келечекте муну неме кандай мында машыгып туруп. Келечекте чоң заманбап бирөө эле келип, мына бокске неме көнүгүп аткарып кетестен, жалпы мадресенин ден соолугуну чыңдай турган чоң заманбап неме, спортзал салышыбыз керек. Эми ар тараптан жардам болуп калышы мүмкүн. Анан кийин мен бул жерде көп нерсени айтайын дедим да, бүгүн чоң неме, жыйын. Ошондуктан мен сүйүнүп атам, мадресе ойгонду. Кудай кааласа, мынанда машыгып, жаңы да залдарды салат. Келечекте биз өзүбүздү өзүбүз машыктырып, ден соолугубузду чыңдайбыз. Анан кийин неме, специалист катары сүйлө, неме айтайын. Специалист катары сүйлөгөндө, мына жерде окуучуларды тарта турган болсоңор, анын үчүн дипломуңар болуш керек мамлекеттен. Ошону ойлоп койгула. Анан бул залды каттатыш керек, анын майда чүйдөлөрүн өкмөт аркылуу киргизет. Силердин ойгонгонуңарга мен курсан болуп турам. Мына майрамыңар көңүлдүү болсун, рахмат. Сиздин аксакалыбыз. Эми, туугандар, мына келген коноктор эң туура айтышты. Бул иштин башталышы болуп атат. Бул жерде эки нерсе бар. Биринчи, балдардын кечеси көчөдө басканын токтойт. Экинчиси, эми балдарым, баатыр, мына ишти баштапсыңар. Балдарга биринчи эме кылганда, тарбияны мынтип баштагыла. Мынтип баштап алып, 2 күн келип, үчүнчү күнү мен мына катышып атам деп муктаж болгон болсун, жоопкерчилиги болот, билесиңер э. Мынага машыккан балдар муктажга кыз жок, статьясы өзүндө жазылуу да. Ошол жагынан кудай сактасын. Акырында мына Мырзабай айткандай, биздин манайттен Мырзабай тарбиялаган балдардын алдынан кандидаттар чыккан. Мастерге жетпесе да, кандидатка чыкканын мен билем да. Эми бул жерден айтамганын додону окшогон чемпиондор чыксын. Алла таалам биринчи ишиңерге ырбаж берсин, элдин ынтымагы кетпесин. Акырында балдарга Алла таалам ырбажын берсин, бакубатчылыгын берсин, элге тынччылыгын берсин. Дуа кылып коелубу? Алакан жайып, Алладан дилейли. Берген ырыскысына шүкүр кылалы. Ана ушул дагы берип аткан Алланын ырыскысы, элдин ынтымагы болуп атат. Алла таалам элибизге мындан кийин мындан да жакшы күндөрүн берсин, токчулугун, барчылыгын, молчулугун берсин. Ошо элге берген ырыскын баардык төбөлөшсүн, кыргыздын элиге берсин. Кылган ишиңерге Алла таалам ырбаж берсин, спонсорлор көбөйсүн, дайыма башыңар бийик болсун, жер карабагыла. Кылган ишиңерге дайыма Алла таалам ырбаж берсин.